Оржан дедсин, анын алмаша чейин кийим чыкча, Оржан ала бербейт биз. Партамыч. Оржан бере берсин. Ич ким билбейт. Ич ким билбейт, партамын чыгардым. Азыр чыксын. Жок, Оржан дедсин. Куралды ала бербейт. Да, биз куралды алайбыз. Калганы бардыгы право поле. Азыр биринчи машинага Алма Шашенович отурат, эки телеканатын отурат, экинчи машинага Кундуз отурат. Бирмин, бир шеш. Мен отурсун. Мен отурабыз. Болду, анан кийин ал Сахан отурат. Все, болду. Все, ач, давай, мен курал жарактарды алайын. Бардым. Кел бияктарды курал жарактарганда тарт. Ач, мен кирем. Жок, мен курал жаракты көрө албайм. Куралды көрбөйм мен. Кийноткан жерин көрүп коебу экенсиң. Жок, мен көрүп кое бербейм беле. Ачып, мен көрөйүн да убакыт алдым. Сөз болду. Болду да, сөз бердик го. Генерал кезин бирөө эч ким тийбей. Алма Шашенович суранат, кийин алайынчы элем. Ич ошонун жанында болот да. Бирмак кийин алып.